Егемин районунун Боролдой айыл аймагында R1, R2, R3 каналдарында оңдоо иштери жүргүзүлүүдө. Каналдардын жалпы узундугу 12800 метр. Бүгүнкү күндө аларга шагыл төшөө аяктап, бетондоо иштери жүрүүдө. Реконструкция үчүн 50 миллион 800 миң сом каралып, тендер аркылуу гидробетон строй ишканасы утуп алган. 13 километр узундук каналдын узундугу 1300 гектар жерге сууну бергенге. Бүгүнкү күнү биз жердин бүт жумуштарынын бардыгын аткарып бүттүк. Азыр бетондоп атабыз. Өзү бул проектини октябрда бүтүшүбүз керек. Октябрдын аягында. Бирок биз августта берген атабыз. Эртеле бүтүрүп элге тапшырайлы деп атабыз. Анан биздин эмгегибиз бул жерде элге сууну токтотпой, отдельно суунун багытын өзгөртүп, аларга 800 метрге биз азыр канал отдельно жасап туруп, жаңыдан ошол канал менен бүгүнкү күнү сууну берип атабыз. Ал эми Алмалуу айыл аймагында Кызыл Ооз, LR1, LR40 калмак суу каналдары оңдолуп ишке берилгени турат. Бул аймакта буга чейин 100 гектар айдоо жери суу менен камсыз болсо, эми каналдардын оңдолушу менен 600 гектар жерде суу таңкыстыгы жаралбайт. Жазалган канал деген реабилитацияга 56 миллион менен катталган. Улан компания строй деген тендерден 47,2 миллионго утуп азыркы жумушту алып барып атышат. Бул канал деген 3300 метр аралыгы мурунку эмесин состояниясында 150 гектарга эле суу алышчу фермерлер. Башка эч кандай мүмкүнчүлүк болчу эмес. Эми мул ремонт кылып, реабилитация кылгандан кийин 3,3 километрде монолитке кийишет и 600 гектарга суу берилет. Ушул эле Алмалуу айыл аймагында калкты ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу максатында Кызыл суу жана Алмалуу айылына 8,5 километр суу өткөрүүчү түтүкчөлөр керектүү тетиктери менен алынып келинди. Аларды жакын арада орнотуу мерчемделүүдө. Бул суулардын түтүктөрүн биз таза суу тартыштуу болот да азыркы күндө эки айылга. Кызыл суу менен Алмалуу айылыбызга да ушул түтүктөрдү бизде райондо кемин келечеги фонду бар. Ошол фонддун аркылуу алынган. Буларды азыр Кызыл сууга 2 километр тартабыз кошумча булак менен өзүнчө. Алмалуу айылга дагы 6,5 километр тартабыз да өзүнчө булак менен. Ал булактардын анализдерин баарын бүт чыгартып даярдап мынтип койгонбуз. Кудай буюрса өзүбүздүн айыл өкмөттө техникаларыбыз бар, экскаваторлор ошолор менен тартабыз. Мындан тышкары Кемин районунда айыл чарба тармагында да жетишерлик көңүл бурулуп, дыйкандар үчүн техникалар алынып келинген. Ошондой эле арыктарды, каналдарды камыштардан тазалоо иштери толугу менен жүрүп, суу таңкыстыгын жоюшкан. Бизди муниципалдык текшерүүбүздүн баасын арзаныраак койдук. Кыйналып жашаган муктаж адамдардын жерлерин баягы айдап күзгүгө деп баягы сеэп жардам бергендер да мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бул айыл ичинде ошо текшерүүбүздүн өзүнүн уставы менен иш аракеттер көрүлүп жатат. Бул багытта жакшы иштер жүргүзүлдү. Арыктарды ошол эле баягы ирригациялык сеть баягы ирригациялык арыктардын тазалоо боюнча толугу менен иштердин баары Кемин районунда аткарылган болчу. Сууларды дыйкандарыбызга жеткирүүгө толук жетиштик десек, азыр дагы суугарыш иштери жакшы жүрүп жатат десем жаңылышпайм. Региондорду өнүктүрүү, өлкөнү санарептештирүү жана балдарды колдоо жылынын алкагында Кемин районунда 43 долбоор иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө пландалган иштер аткарылууда. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, Нурлан Кулиев, СТВ, Кемин району.